Ассалому алейкум, урматтуу Нуркей YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү. Кутмандуу кушуна кечиңиздер менен, достор. Бүгүн 31 5 число, 2022 жыл, Москва убактысы боюнча кечки 9:30. Урматтуу көрүүчүлөр, көңүл буруңуздар. Бизге мындай апапакай сонун бир Volkswagen Jetta автоунаасы сатыкка коюлду. 2015, 1.6 автомат коробка. Автомат и плюс типтроник. Комплектация полный, туугандар. Мен бир сыйра айдап көрөйүнчү. Так, ходовой жактары жакшы. Так, сонун машина экен. Дың мындай. Бул деген поло эмес, туугандар. Бул деген мотор, коробка, ходовой полный Шкода Octavia. Бир эле дизайн башка болот. Так, кузов боюнча эми сиздерге маалымат берейин. 15 куюлма дискада өзү сонун жарашыктуу. Баллондору да жакшы болду. Эми бампер алмашкан, решетка алмашкан алды жагынан. Так, историясында 3 ДТПсы бар. Сары менен отметка болгон. Анан эки эшик жасалган. Мындай чий өтүп кеткен экен, шпаклевка дагы берген жок дейт, грунтовка менен эле покраска берди дейт. Так, андан сырткары арткы бампер. Арткы бамперге страховка 11 миң чыгарып бериптир. Мынакей. Могу көрүп турасыздарбы? Арттан аз-маз эле түрткөн да, могу краскасы үчүн эле 11 миң чыгарып бериптир. Круговой парктрониги бар. Эми ички салон боюнча кеттик. Кызыктын баары ичинде, туугандар. Бул жерде полный комплектация. Хоп, бисмиллахиррахманиррахим. Мына сонун экен. Мына бир жак четтен. Полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический зеркаль, обогрев зеркаль бар экен. И бул жагында фаранын выключательдери бар. И анан бул жагында корректор фар. Могу жагы как BMW кетет экен. Audi. Деревянный мондай эмеси менен. Так, мультируль, пробеги 309 844. 3 жылдан бери өзү айдаптыр. Өзү алганда 100 миңге жете элек экен. 50 миң тегерегин айтты, бирок состояниясы жакшы. Өзүнүн штатный мафону. Көрүп турасыздар. Бул жерде двухзонный климат контроль бар, кондиционер бар, подогрев передний сиденья бар. Көрүп турасыздар. Так, кошумча антибукс, паркинг, автомат коробка. Так, бул жагында подсветкалары бар жогу иштейт, очки койгон жерлери бар жогу таза тыкан экен мындай айтканда. Өзүнүн заводской подлокотниги. Арт жагында дагы мына подлокотник турат сонун болуп. Жакшы, Ева ковриктери дагы бар жогу ордунда. Эми сиздерге арткы багаж боюнча. Багаж өзү ачылат экен. Көрдүңүздөрбү? Сонун. Так, меткалары бар жогу ордунда. Эки жак меткасы тең ордунда. Арт жагы таптаза. Арт жагы да сонун экен. Так, эми мотор жагында бир сыйра сиздерге көрсөтүп коелу, анан баасын айтабыз, туугандар, документин айтабыз. Так, мотор жагын көрдүңүздөр, таптаза, бар жогу таза. Антифризге чейин полный көрүнүп турат. Аккумулятор момундай жабылат экен. Сонун экен. Көрүп турасыздарбы? Крыло боюнча, крыло чечилген эмес, бирок краска болгон деди. Оң жак крылосу таза, капоттун крышкасы таза. Вин-код боюнча мынакей, кааласаңыздар вин-кодду паузага коесуздар. Аха, мощный көрүнөт экен. Так, эми страховка жасайсыздар, сразу ишке чыгып кетесиздер. Баасы боюнча 620 миң торг болот, туугандар. Jetta 2015, 1.6 автомат коробка, комплектация полный, туугандар. Мына ушундай. Бүгүнкү видео ушун менен жыйынтыкталат. Кимдин көңүлүгө туура келсе, көрүңүздөр. Кышкы дөңгөлөгү барбы, тууган? Кышкы дөңгөлөгү жок экен. Кышында бир дөңгөлөк сатып алып коюп коесуздар, туугандар. Баарыңыздарга ийгилик, кийинки видеолордон жолугушканча.